Please welcome the next president of the United States, Donald J. Trump. Кол салуунун белгиси даана көрүнүп турган Дональд Трамп эл менен жалындуу учурашканы менен кыйла жумшарып калгандай көрүндү. Ага чейин анын уулдары да съездге келишкен. Ишембиде болгон окуя дали алардын эсинде. Өтө жаман болдум. Уулдарым менен көрүп отурганбыз. Атама ок чыгарышканда жүрөгүм жарылып кете жаздады. Буга жол берилбеши керек эле. Ошол жердеги жашыруун кызматтын агенттери өз ишин мыкты аткарышты. Бирок аянычтуу окуя болду. Өз атасынын талапкерлигин көрсөтүүдөн мурда президенттикке талапкер болуу үчүн делегаттар жетиштүү болушу керек. Буга чейинки эң мыкты президент үчүн жана ал Дональд J. Трамп аны республикалык партиядан талапкер болду деп жарыялайм. Баары күткөн убакыт келди. Буга чейинки баардык карама-каршылыктар, айыптоолор жана соттук өкүмдөн кийин республикалык партия Дональд Трампты расмий түрдө президенттикке талапкер катары көрсөттү. Көрүп турганыңыздардай эл абдан кубанууда. Джо Малинс Трамптын үй бүлөсүнүн артында отурган. Укмуштуудай болду. Эң сонун окуялардын бири болду десем болот. Көзүмө жаш алдым. Апамдан ажырагандан бери минтип ыйлаган эмесмин. Өзүңүздөр көрүп тургандай мында баары бактылуу, баарыбыз жашарып алдык. Жана биз президент Трамптын вице-президенти тандоосуна ыраазыбыз. Вице-президент 39 жаштагы сенатор Джейди Ванс. Ванстын жакырчылыкта чоңойгону тууралуу эскерүүлөрүнөн Netflix тасма тартып, анын атагы чыккан. Бирок бир кезде Трампка жол жок деп жүргөн адам үчүн бул чоң бурулуш болду. Ал буга чейин Дональд Трампты эң жаман талапкер деп атап, ага добуш бергендерди акмактар деген. Дональд Трамп 4 жыл мурда кайра шайлоого катышып, утулгандан кийин республикачылардын көбү андан баш тартууга убакыт келгенин айтышкан. Бирок эски партиянын башына келгенине 10 жылга жакын убакыт өтүп, ал азыр дээрлик Дональд Трамптын партиясына айланган.